Созақ айыл өкмөтүнүн имараты өрттөлгөн абалда турганына 1 жылдан ашты. Бирок өрттүн келип чыгуу себептери азыркы күнгө чейин иликтенип бүтө элек. Версиялар боюнча өрт сапатсыз көмүрдөн чыкканы, айрым тарап аны атайлап өрттөгөн деген пикирлер бар. Ири чыгымга учураткан өрттүн келип чыгышы боюнча айтылган мурунку версиялар азырда өз күчүндө. Тагыраагы өрт имараттын бурчундагы кампадан сапатсыз көмүрдөн тутангандыгы айтылган эле. Өрт өчүрүү кызматы да көмүрдөн чыгышы мүмкүндүгүн болжолдогон. Мындай кырсыктын көмүргө байланыштыргандыгына да себеп бар дешет. Анткени ошол эле убактарда айыл өкмөткө караган 4 мектепте да көмүр түтөгөн. Баары бир тендердик компанияга тийиштүү экендиги айтылат. Бул негедир 1 жылга жакындап калды да, кандай бир пут тосуу болуп атабы, негедир аныкталбай атат. Бу жерде бир 16 миллионго жакын чыгым бар. Мамлекеттин кызыкчылыгын эске алыш керек да, жеке адамдын эмес. Айыл өкмөткө тендер болгондо бу жерде депутаттык комиссиянын ичинде чуу чыккан. Бу жерде Айнура деген депутат кызыбыз бар, ал көмүрдү жактырган эмес. Комиссиялар барып көрүп келген көмүр. Бул көмүр болбойт, жабып көрүшкөн. Анан Айнураны эмнегедир комиссиядан чыгарып туруп, өздөрүнчө өткүзүп койгон. Өздөрүнчө өткүзгөндө тендерди. Буну бирөө өрттөдү дейли. Мектептерди ким өрттөдү? Мына ошо бир линия, мына 4 мектеп күйүп атат. Кудду ушу тендерчиктин ошол көмүрүнөн эле. Буну бирөө күйгүзгөндө эмге чейин табат эле карындашым. Бирок айыл өкмөттүн ошол убактагы башчысы көмүр себеп болгондугуна ишенбейт. Анын пикиринде жалын архивдик документтер сакталган. Жыйындар өтүүчү чоң залдын сахна тарабынан чыккан. Анткени өрттөн улам имараттын ошол бөлүгү көбүрө күлгө айланганын көрүүгө болот. Алгачкы экспертизанын жыйынтыгы да өрттүн келип чыгуусу көмүрдөн эмес деген корутунду чыгарганын айтып, бул жерде көмүргө шылтоологон атайын кызыктар адамдар бар деп кошумчалайт. Көмүрдөн дегенге мен таптакыр алынга кошулбайм, потому что көмүрдөн чыгышы жарым сааттын ичинде эле айыл өкмөттүн зданиясы полный мындай күйүп кеткенге ал мүмкүн эмес да. Тергөөлөр жүрүп, жыйынтыгы чыгып, ал жерде Бишкектен эксперттер келип, ушу өрт боюнча эмнеден чыккан, кандай улам кайсы немеден чыккан, ушул боюнча эксперттер өзүнүн заключениясын берип, бул жерде көмүрдөн эмес, именно бул жерде поджог болгон деген заключение берген. Бирок тилекке каршы азыркы күндөгү тергөө боюнча менин кабарым жок. Мени бир жолда эч ким эч жерге чакырган жок. Билбейм, эми бир айрым кызыктар инсандар бул жерде жок көмүрдөн немеден поджог эмес, көмүрдөн чыгарып бересин деп аракет кылып аткандарын угуп атабыз да. Менин оюмча бул уюштурулган нерсе алар делечи. Алар деле, потому что бул жерде айыл өкмөт өрттөнүп кеткенден кийин айрым инсандар айтты да, бул айыл өкмөт өрттөнүп мектептерге берилди, эмнеге мектептерде күйбөйт деген сөздөр кетти да. Ошондон улам мен ойлойм, бул менин жеке оюм, бул атайын уюштурулган нерсе деп ойлойм да. Ошондо айыл өкмөттөн кийин мектептер орнотулат да. Мындай талаштуу версияларга ушул күнгө чейин чекит коюла элек, анткени тергөө иштери бүтпөй. Чечүүчү комиссиялык экспертизанын жыйынтыгы да чыга элек. Өрттүн келип чыгуу жагдайын ушул тапта облустук милиция иликтеп жатат. Буга чейинки чыгарылган экспертизалык корутунду толук далил болбой калгандыгы айтылды. 2022 жылдын июль айында бул иш Жалал абад областык иштер башкармалыгынын тергөө кызматына алынып, ошондой эле областык иштер башкармалыгынын жетекчисинин көзөмөлүнө алынып, кошумча дагы комиссиондук экспертиза дайындалган. Бүгүнкү күндө ошол комиссиондук экспертизанын жыйынтыгын күтүп атабыз. Ошонун жыйынтыгы чыгып, корутундусуна карап, анан кийин толук кандуу юридикалык баа берилет. Буга чейинки чыккан корутунду ошол буга далилдеш үчүн, анан ошондой эле тергөөгө кызыктырган дагы суроолорго толук болбой калгандыгына байланыштуу дагы кошумча комиссиондук экспертиза берилди да. 2 кабаттуу бул имарат 1977 жылы коммунизм колхозунун кеңсеси катары салынган. Созак айыл өкмөтүнүн аппараты 2011 жылдан тартып ушул жерде иштеп келишкен. Кырсыкта 1 кабат толук күйүп, 2 кабаты ышка толгон. Өрттүн кесепетинен айыл өкмөттүн 2014 жылдан бери архивдик документтери жана буйруктары күлгө айланган. Андыктан азыркы айыл өкмөт документ жактарынан кыйналууда. Ушул тапта мындагы кызматкерлер эски калкты тейлөө борборунда иштеп келишет. Өрткө байланыштуу кызматкерлер эч ким иштен кеткен жок. Бүгүнкү күндө Сак айыл өкмөтү өзүнүн баланста турган бир эме ишканабыз болгон, ошо ишканабызда өзүнүн баланста турган ишканада отурабыз азыр бүгүнкү күндө. Эми бирок чындыгында ал жер кичине тарыраак.
эми бир көпчүлүк болуп ар комнатада көпчүлүк болуп отуруп атабыз. Эми мына эски зданиясы бүтүп калса бирок жакшы болот эле. Кошумчалай кетсек, өрт 2021 жылдын 10 октябрдын таңында саат 7 менен 8-дин ортосунда жүз берген. Имараттын биринчи кабаты толугу менен күйүп, аны өчүрүп калууга мүмкүн болгон эмес. Өчүрүүгө Жалал Абад шаарынан да кошумча күчтөр тартылган. Жергиликтүү тургундар да жардам беришкен. Сузак айыл өкмөтүнүн айланасында мурунку жетекчилер ортосунда талаш тартыш болуп келген. Өрттүн кесепетин ошол жагдайга байланыштыргандар да бар. 50 000 калкы бар Сузак айыл өкмөтү Кыргызстандагы эң чоң райондордун бири. Сузактын борборунда жайгашкан айылдык аймак. Убисара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Сузак району.